Топчубектин топ кечкен аттары бүгүн мына Сафаровка сарайдан тартылып атат. Такенин багуусунда экен. Октябрьскийлик жигиттердин аттары. Эки ат чыгып атат. Биринчиси ушул өзүбүздүн жанагы чуркап жүргөн тектүү кыргыз жылкыларынан. Өзү да улакка аралашып көнүп калган ушу грейдер экен. Мындан кийин Бишкектен келген бир порода аты бар экен. Аны да тартып көрсөтөбүз. Анда эмесе, кимге жаккан болсо, видеону толук көрсөңүздөр, маалыматын толуктап беребиз. Каналга катталып, лайктан басып, жакшы сөздөрдөн жазып, ушундай ат издеген тааныштарга таратып өтүңүздөр. Бүгүнкү чыгарылыш ушул палбан аттар. Жалал Абад, Сузак району, Сафаровка айылы. Грейдер бүгүн чыгыптыр азыр эшикке, жаздан бери. Толкунданып атат байкуш. Эригип, элирип. 10 топ жүрөбү, кырылдайбы, айтор, добуш чыгарып жүрөт экен, а? Добуш чыгарып турат экен. Гырылдап жүрөбү? Гырылдап жүрөт экен. Грейдер келе жатат. Минебиз да грейдерди. Не, коркуп атасың миништен? Э, коркпа, таке, сен дегенде Кармап турайынбы? Командаларда жүрөм деп айтып каласың го, иним. Мин. Мындан курч аттарды, баягы англис аттарды мингенсиң болуш керек командада. Э? Мынакей, биз экинчи атыбыздын маалыматын баштадык. Анда эмесе, ат ээси, келиңиз, кел, укам. Бул аттын маалыматын бере берели. Бул каяктан келген, кандай ат? Бул былтыр Бишкектен келген. Бишкектен келген, жашы 2 асы. Анан жайлоодо бир апарып салганбыз, жакшы барган, ошол бойдон турат. Бою 1,65, 70ке жакын ушундай да. Породасын билесиңерби? Породасын билбейбиз. Бишкектен алып келгенбиз. Бишкектен келген. Ооба. Кандай, ден соолугу баары жакшыбы? Ден соолугу жакшы. Жакшы экен. Буту колу тазабы? Таптаза буту колу. Жанагындай курстуктары, тиги беркиси кандай? Курсу жакшы, топко барышы жакшы барат экен топкочу. Ошо бир салып келип эле, анан ошол бойдон эле турат да. Жакшы экен. Азыр мен жакындан да тартайын. Бунун баасы канча, иним? Баасын 500 деп атабыз. 500 кем болобу? Кем болот. Бери кайрычы, таке. Кеми болот экен, сүйлөшүү жолу болот экен. Бери кайрычы, жакындан тартайлы. Ошол жерге токтото турасың. Мынакей. Мен жакындан тартайын. Фыр дейт го, бул эмне кырып саколоду? Кыр кыр деп атат го. Же ушундай өзү онтоп жүрөбү? Төштөрү, маңдайы, түсү керемет экен. Азууларын да жакындан тартайын, бирок бойлуу чоң ат экен. Карматабыз не? Жок. Жошпу? Арт жактары бирок чоң бойлуу ат экен. Ачасың да. Назулары. Жакшы. Болду, жарайт. Эми мына жака айдаш да. Арт жактарын тарталы. Болду, кайта бер. Оңго солго кайрып көрсөтүп болсун, а? Бул азыр эми салганга даярбы, даяр эмеспи? Жок. Ары бери кагып көрсөтүп болсун, а? Болду, кайта бер. Какпайсыңбы? Болду, ушул жерде тап. Болду, жарайт. Сезондон биринчи жолу минип атат экен. Азыр. Ошон үчүн мына бели башын жазбай, кичине бүгүлсө, башка болсо туура түшүнөсүңөр, а? Тура берип кээ бир аттар жанагы эсинен деле чыгып калат го басканы. Грейдердин ээси дагы жанында турат. Иним, бул грейдердин маалыматын берели. Бул грейдер ошо Кара Чолоктогу жана солдат аканын грейдер атынын баласы. Жашы быйыл 2 асы. 5 жаш 2 асы. Ооба. Былтыр ошо жаңы асыйында ошо көк жаңакты чалып, ошо жанагы Каныбек таксыр беле? Каныбек таксыр болду. Быйыл жай менен жем жеп, эми азыр минилип атты эле, бүгүн минилип атты эми. Жайдан бери эми минилип атабы? Ооба. Анан ушу улагы жакшы. Бою 1,60тын үстү. Жакшы, омоктуу жакшы ат. Жана мен Мыктыбек чабып аткандарын дагы болсо керек эле мен да, бир Кызыл Кыяда тартып аткандар, а? Ооба. Улактары жакшыбы демек? Улагы жакшы. Жакшы экен. Кудайга шүгүр. Ден соолугу мыктыбы, иним? Ден соолугу Кудайга шүгүр жакшы. Грейдердин баасы канча? Грейдердин баасы 15 деп атабыз. 15. Бирок муну мындай суутушка кыйла убакыт керек экен, а? Ооба. Улагына кандай дейсиңер? Улагына гарантия возвраты менен мында каласың. Жакшы. Азыр мен дагы жакындан тартайын. Анан дагы маалыматын айтабыз. Мунун атасын дагы сүрөт видеосун сүрөтүн кошуп коебуз жанагы Таран базардагы. Болду, иним, таке токтото тур. Кетпесин, жетилип кетиптир эт байлап. Былтыр менин улактарында көк жаңгактан мына жерлерде да тартып аттым окшойт, мына баягы Каныбек таксыр. Төшү, туяктары, карачы, бийиктигине кара. Өзүбүздүн кыргыз ат, палбан ат издегендер, теги күчтүүсүн издегендер кабарлаша берсиңер. Үстү толодур, таке. Ар жак айдачы, арт жагын тарталы. Чаткаягы өзгөчө экен бирок аттын. Болду, кайта бер. Сүйүнүп жыргап атат экен да, эшикке чыгып, шамалга басып. Ушул экен, туугандар, бүгүн грейдердин маалыматы ушундай болду, баасы ушундай болду. Жаккан болсо, экрандагы номерлерге чалып, кайрылып, мына Жалал Абадка келип, байланышып, жактырып алсаңыздар болот экен. Муратбек таштап алды. Канча экен сорун? Ке, сорун болсун. 15. 15 миң сом. Кайсы ат менен алып келдиң, иним? Сол жакта каятамасы. Жакшы экен. Жакшы. Токтоп калышты ошол жерге. Мыктыбек да жетип калыптыр катыраңкы. Аты келген чагым. Всё, кимде азыр? Ким дегенин тааныбай атат такыр. Зулум бирөөнү. Мыктыбекпи? Мыктыбек деген. Катыраңкы. Палбан, канттың, акырын салып чыктың окшойт а? Молодец. Жанагы күткөн атың келиптир да? Ооба, сол жактан каятамасы. А, молодец. Ошол жактан Мыктыбек алып чыгып келе атат. Ал жакта дагы саз өтө жанагындай жаман жерлери бар экен. Бир сааттай топ болду окшойт ал жакта да. Катыраңкыдагы Мыктыбек. Азыркы аркы беттен алып келген кайрадан эле Катыраңкыдан Мыктыбек палбан. Иним, дагы бир эми сүйлөшөлү, жаңы атты окшойсуң. Ат кайердин аты экен? Ат көк жаңгак Каныбек деген акам.